жаңы тема боюнча менин семинарым боюнча түшүнбөгөн суроолорум калды деген. Ама болсо семинар мага аябай жакты, көп нерсени алдым, жүрөгүм жылыды деген. Лайк деген да. Болбосо мен алган билимимди бөлүш алам, балдарга өтө алам деген. Мен ошону баягы салдырам. Могу ошол жерин ошон үчүн кесип койдук да, бооларынчы. Аны үйгө барып алып окуйм, анан кимне кылат дейин деп.